Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган мощный швиц кунаажын сатылат. Жашы, туугандар, 2 жаш 2 айлык, 3 ай бооз, биринчи туут. Мына, туугандар, бою 1,45 чыгат экен. Видеого тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Ушундай кунаажындарды издеген бир туугандар негизи көп эле. Көрүңүздөр, болгону бир баш, достор. Чүй облусу, Жайыл району, Кара Балтада, мынакей, дыйкандан чыгып жатат, туугандар. Бир эле башы бар экен. Ушундай кунаажын сатамын дейт. Аябай жакшы экен негизи, ден соолуктары баары. Мына, швиц породасындагы, тыйын керек экен. Ушул кунаажынды сатып атат, туугандар. Мына, куйруктуу, куйругу дагы узун экен, 1,45 бою. Бизге жиберди. Видеону көрүп алсаңыздар болот, сураңыздар ээсинен. Биринчи туут деп жатат. Мынакей, караңыздар. Баасына келип токтолсок, мунун баасы 200 000 сом сурап жатат ээси. Бүгүн 9-сентябрь 2025-жыл. Ушул кунаажынды алган бир туугандарга буйруп, насип кылсын. Тишин ачып, жакшылап карап, сүйлөшүп ээси менен алсаңыздар болот. Өтө мыкты кунаажын экен негизи, мал кылганга. Көрүңүздөр, туугандар, баасы 200 000 сом. Экранда турган номерлерине байланышып, сүйлөшүп алсаңыздар болот, туугандар.